Бул жерде учурда 32 аял килем токуу боюнча окуудан өтүп жатат. Баткен районунун Аксай айылындагы килем токуу ишканасын куруу долбоорун ишке ашыруу үчүн айылдагы кондитердик цех болгон эски имарат капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөн. Бул 89 жылы ушундай курулуп жумуш иштеп тургандан кийин союз таркагандан кийин анан талкаланып жок болуп мунун афган кыргызды ыйлан керек эле вообще бузук. Анан биз өзүбүзчө долбоор жазып өнүктүрүү фондуна, Баткен районунун фондуна ушуну биз оңдоп түзөп элдерге кичине шарт түзүп берейик, жумуштарын түзөйүк деп анан долбоор жазып районубуз колдоп өнүктүрүү фонд тарабынан 4 миллион бөлүнүп анан тендерге берип тендерден 2 800 000 жеңүүчү табылган буга. Аксай айылынан Касамин Абач балгысы кеткен. Ошол Абач балгысы да экономический багыты боюнча ошол жаштар өзү жаштар элдер өзү долбоор жазып баягы сунуштап килем кылайык жумуш орун түзүлсүн деп ошол алар биздин долбоорду колдошуп ошо экинчи багытта ушундай килем цех кылуу үчүн бизге баардык оборудованияларын алып беришти алар. Цехке керектелүүчү сырьёда ишканадан даярдалат. Айылдагы малдын жүнү кабыл алынып, жууп тазалоо менен жип өндүрүлөт. Натыйжада экологиялык жактан таза, жумшак, сапаттуу жаңы технология менен токулган килемдер даярдалат. Заказ менен токулат, заказ алат, сиденьялар согулат, дорожка жайнамаз. Бахри Абилова Актаттар айылынын тургуну. Учурда ал кыз келиндерге килем токуунун жолун үйрөтүүдө. Кичинебизден ушу апамдан үйрөнгөнбүз. Айылда мындай жер асыштама болчу эле, мындай тикесиден эмес. Бишкекке барып 5-6 жылдан бери ушул жакта үйрөнүп иштеп келип, азыр бул жака цех ачылды, жардам бериң бизге дегенин мына бир ай болоюн деп калды. Ошого келип келин кыздарга үйрөтүп жатам. Килем токуу цехине бизнес жаатында кыргыз килеми ишканасы өнүктөш болууда. Аталган ишкананын чеберлери учурда айылдагы кыз келиндерди килем токуу боюнча окутуудан өткөрүп даярдап жатат. Ушу килемди үйрөнүп нөлдөн баштап үйрөтүп атат баардыгы. Анан мындай кол жөңөрүнү согуп жүргөндөргө бияктан өзүнүн түрүнөн согуп баштадык биз. Нарк комнатада нөлдөн баштап билбеген кыз келиндерге көрсөтүп үйрөнүп жатабыз. Жерге согчубуз, өйдө эмес. Анан эңкейип отуруп буттарыбызга кыйыныраак болчу эле. Мунун эмелери жакшы экен, жеңил. Чалыштары бутка зор келбейт экен. Анан мал өзүнүн түрү дагы жакшы экен, башкача. Ничке жиб экен, жакшы чыгат экен, көчөттөрү дагы чырайлуу болуп. Биз өзүбүз кол эки ийке ирип калгандарыбыздын түрү кичине жогонураак болуп. Бул муниципалдык ишкана жакынкы күндөрү салтанаттуу ачылышын жасап, расмий түрдө ишке берилет. Жыйынтыгында 28 кыз келиндер жумуш орду менен камсыз болот. Сабира Бакирбек кызы, Бекбол Бакыт уулу, Салам Медиа, Баткен.